партия жетекчи органдардын өзүмдүүлөрдүгүн азайтышыбыз керек. Жергиликтүү карапайым мүчөлөр менен кеңешип, жергиликтүү лидерди тарбиялап алып чыгышыбыз керек деп айттым. Биз ушуну баштап койдук. Райондордо, шаарларда, региондордо партиялык конференциялар болуп өттү. Жаш лидерлер чыгып, жергиликтүү лидерлердин 60-70% алмашылды, жаңы лидерлер. Кийинки жылы парламенттик шайлоодон кийинки жылы жергиликтүү шайлоолор турат. Биз ошол шайлоолордо айылдарда, шаарларда бийликти алып, жаш лидерлерди алып келе алсак, тарих алдындагы коюлган тапшырманын экинчи этабын аткарган болобуз. Ал эми андан кийин 17-жылы президенттик шайлоо келип отурат. Биздин партияда ал шайлоого сөзсүз түрдө катышыш керек. Антпесе жогоруда премьер-министр болуп иштеген Жомарт Оторбаев, генералдык прокурор болуп иштеген Айдыр Салянова айтып отурат. Бардык бийликтин башын бириктирбесе, бардык бийлик утактарын ынтымак кылып, аларга бирдей тапшырма берип, бирдей аракеттин кабыл кылбаса, биздин иш аракетибизден майнап чыкпайт. Ар кимиси талашып, бири-бирине күртүп, жоопкерчиликти албай отура берет. Биз айылдык, шаардык бийликти алсак, парламент менен өкмөттү алсак, биз президенттик бийликти алсак, толугу менен республиканын жоопкерчилигин өзүбүзгө алабыз. Толук кандуу бийлик дагы ушундай биздин колубузга тиет. Ошондо гана биз ушул залда жыйналганда кетирилген кемчилдиктер, болбой калган иштерге бүгүнкүдөй актануу айта албайбыз. Бизде бийлик болгон жок. Биз бийликтин четинде турдук. Биз бийликтин өгөй баласы болдук. Ошон үчүн максаттарыбыз ишке ашпай калды деп айта албайбыз. Анда биз толук кандуу бийликти алабыз. Берген убадаларыбызды аткарабыз. Эгер аткара албаса, биз ушул жерден партиялаштардын алдында, эл алдында толук жооп беришибиз керек. Саясий элитаны алмаштырууну биз партиялардын лидерлеринин алмашуудан баштайбыз дедик. Мына жергиликтүү шайлоолор, парламенттик жергиликтүү шайлоолор ошондой лидерлерди араңыздардан, айылдардан, шаарлардан тандап алат. Ал эми республикалык жетекчиликке келсе, мен региондорго барганда жарыялап жүргөндө, эмдики парламенттик шайлоого чейин 19-жылы төрагалык функциямды, милдетимди жаңы жаш биздин партиянын лидерлерине өткөрүп берсем дейм. Жаңы чыккан мурдан жаш лидер биздин парламентти кийинки парламенттик шайлоого, кийинки жаңы жеңиштерге жетектеп алып барыш керек. Эки миң жыйырманчы жылы боло турган парламенттик шайлоолор алдында биз мына эртеңки парламенттик шайлоо жөнүндө ойлошубуз керек. Биз көптөгөн кеңешип, региондун лидерлери менен, көптөгөн айлардан бери сүйлөшүп, партиянын парламенттик шайлоого чыга турган командасын аттадык. Албетте, анын баары биз каалагандай болгон жок. Албетте, эң татыктуу адамдарыбыз ар кандай себептер менен ал жерге кирбей калды. Бүгүн биздин алдыбызда алтыдан парламенттик шайлоого даярдык иштери турат. Рахмат. На чоң срока парламенттик шайлоо. Тагдыр чечүү учурда айткандын дагы бир орчундуу себеби күнүмүздө очуп аткан орчундуу окуялар, ири өзгөрүүлөр болууда. Эндеги коомдук саясий окуяларга бир аз кызыккан кишиде мунун ички туюму менен сезип турат. Дүйнө өзгөрүп жатат, анын шаары менен биз дагы өзгөрүп жатабыз. Ошол өзгөрүштү өзгөчө туяды, өлкөбүздүн стратегиялык тан жолунда адашпасак, туура жолду тандасак деген аруу тилек. Баарыбызга белгилүү болгондой, жакында эле атамекен жана күчтүү Кыргызстан саясий партиялар шайлоо учурунда жана шайлоодон кийин да кызматташуу жөнүндө билдирүү жасады. Коррупция менен күрөшүү, сот реформасы, сапаттуу билим берүү маселелери, өлкөнүн өнүгүшүнө
жаңылык киргизүү зарылдады. Аялзат менен жаштарды колдоо эки партиянын башкы приоритеттери. Бул маселелерди чечпей туруп гүлдөө өскөн өлкөнү куруу бүгүн мүмкүн эмес. Коррупция менен күрөшүү жөнүндө айтып жатып, акыркы кезде бул маселеде бурулуш болду десем жаңылышпайм. Коррупция малган адамдар өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп жүрүп, хан сарайларды салып, кымбат баалуу машиналарды айдап, элден уялмак турсун демонстративдик түрдө мактанып, карапайым элдин өөдөсүн келген. Эл дагы андай көрүнүштү терс кабыл алчу эмес. Тескерисинче төөгө өткөзүп, уча тартып жүргөн. Азыр коррупцияга малган адамдар элден качып, эл алардан качып калган маал. Жек көрүү сезим пайда болду. Бирок бул жумуш жетишсиз. Эмне үчүн? Коррупция менен болгон күрөштө кылмыш жоопкерчилиги менен жаза маселеси өтө маанилүү. Бирок аны менен эле айып болсок, коррупция менен күрөшүү маанисин жоготот. Көркөмдөп айтсак, укук коргоочулардын иши хирургиялык ийилишүү сыяктуу. Ал эми бул жерде диагноз коюу билүү, дарылоону билүү зарыл. Ал үчүн ири идеологиялык кара жумуш талап кылынат. Ошондой иштин жыйынтыгы менен ар бир жаран өзүн чектеп, өзүн контролдоп, өзүн-өзү колго алганда гана коррупция деген милдетке каршы тура алабыз. Коррупция элдер катары бала бакчадан баштап жогорку бийлик бутактарына чейин кабыл алынышы керек. Ошол чоң жумушту бир максаттуу кылып, түшүндүрүү, тарбиялоо иштерин, алдын ала алуу иштерин, башкача айтканда превенциянын бир жагынан, экинчи жагынан жазалоо маселесин чогуу алып кеткен, системалуу, комплекстүү иш жүргүзө турган, ошонун башында турган бүгүн күч, саясий эрк жок. Биримдики ынтымакка келип бир муштумга биригүүдө партиянын ролу зор. Адамдардын аң сезимдерин пайдаланып бекемдей алган гана партия чыныгы элдик партия боло алат. Көптөгөн жарандарыбыз өзгөрүүнү келген заманын бүтүп калды. Ал заман өзүнөн өзү келбейт. Аны иш билген кишилер гана келтире алат. Сөзү менен сайрагандар эмес, иши менен гана көрсөткөндөр жашообузду өзгөртүп алат. Бийликке татыктуу кишилер келиши керек. Эл чынчыл, эл үчүн чындап күйгөн мыктыларды күтүп калды. Эң негизгиси калп айтышпаса. Халктын казаны кайнабайт деп улуу кыргыз эли тегин жерден айткан эмес. Кун козы айтылуу Конфуций айткандай, абийири жок аткан элдин келечеги болбойт. Бүгүн бирди айтып, эртең башканы жасаса, ошол эл ойлогон беренби? Бийликке өлкөнүн тагдырын ойлогон, элди ойлогон, ар бирибизди ойлогон кишилер абасуудай керек болуп турган учур. Тегиз да өзүбүздү алдаганыбыз менен мамлекеттик деңгээлде ойлонгон адамдарга муктаж болуп турабыз. Андай журт кулундарынан куру эмеспиз, алар биздин арабызда дагы бар. Менимче кызыктай кадасая турган маселе бул шайлоочулар башка партиялар менен Атабекендин ортосунда тарза ташын мыйзамдын бийлигине, мыйзамдын үстөмдүгүнө оодайт деп ойлойм. Партиялардын аламан күрөшү ар кайсы ресурстар үчүн эмес, улуттук баалуулуктар үчүн күрөш болушу зарыл. Аны ушул залда отургандардын ар бири шайлоочуларга чайнап бериши милдет болуп калат. Жогорку мамлекеттик органга аттанган партиялар кандай багыттарды алып бара жатат? Кандай багыттарды алып бара алат? Алар эл атынан сүйлөгөнгө, эл башкарганга, эл үчүн чечим кабыл алганга укуктуубу деп ушундай. Биз көпчүлүк көйгөйлөрүбүздү алсыз эңиреген экономикабыздан көрөбүз. Коррупцияга менин көз карашымда экономикалык кризис, рухий, адеп ахлак кризисине, коррупцияга, өткөндү четке катканга, шайлоо кишилерди артыңыз какшаган кайраткерликке барып такалат. Мына кайсыл жерден чыныгы дарылоону башташыбыз керек. Өлкөбүздүн кайра жаралуу тарыхына ар бирибиз салым кошууга мүмкүнчүлүгүбүз болуп турган мезгил. Мен буга ишенем, менимче көпчүлүк эл да ишенет. Албетте азыркыда жашай берсек да болот. Жашоонун кандай өтүп кеткенин билбей да калабыз. Бирок
башка жолго түшүп, жаңы өзгөрүүлөр, өсүп өнүгүү жолун эмнеге тандалышыбыз керек? Муну түшүнбөсөк, балдарыбыздын келечегин, өз тагдырыбызды, алтындай болгон өлкөбүздү саткан болобуз. Биз таза шайлоо үчүн, өткөн насага ала албаган быкытма саясий технологиялар бийликке таза адамдарды алып келбейт. Муну өлкө тагдырына кайдыгер эмес ар бирибиз түшүнүшүбүз керек. Баарыбызга сау болот, сатып сау болот. Шайлоодо элдин башын айлантып, шайтан үчүн да бир бөтөлкө аракка 2-3 миң сомго алданса болот деген пайыз пас азгырыктарга ишенбейли. Андай болбошу керек. Бул күрөштө биздин түркүлүгүбүз болуп, мамлекеттик саясатчылардын жаңы мууну, алдыңкы интеллигенция, жаштарыбыз, эң башкысы жоопкерчиликтүү жарандарыбыз боло алат. Урматтуу делегаттар, съездин идеялары шайлоочуларга туура, так жеткизип, өзүңөр да бул идеяларга ишеним артсаңар деген зор үмүттөмүн. Ошондо эл дагы силерге ишенет.